Талас облусунун тургуну Өмүрбек Асанбаев 2018 жылы ломбардтан насияга 70 000 сом алып өз үйүн күрөөгө койгон. Бир жылдын ичинде карызды төлөй албай анын мөөнөтүн узарткан. Бирок ал бересесин берүүгө аракет кылып жатканда күрөөкана анын мүлкүн сатып жиберген. Азыр жубайы жана 5 баласы менен өз айылындагы батирде жашайт. 1 200 000 сом төлөп бер дейт. Мен 1 200 000 кантип төлөп берем? Мынакей, азыр независимый эксперттин айтымы боюнча мен буга төлөй турган карызым 67 720 сом гана калды. А мага 1 200 000 төлөп бер деп, бул каяктагы законду чыгарып, каяктагы мыйзамга такып атат бул немени, сумманы мен ошону айта албайм. Мен ушу Жапар Садыр Нургожоевичке да кайрылат элем, 70 000 сомго тамды алдырып коет деген бул кандай эмне деген сумдук? Кече УКМКнын басма сөз борбору Бишкектеги 100 ашуун жана Ош шаарындагы 10 ломбардтарды салыкчылар жана финансы рыногун жөнгө салуу жана көзөмөлдөө кызматынын өкүлдөрү менен биргеликте 100 масштабтуу текшерүүсүнүн жыйынтыгын жарыялады. Рейдтердин жүрүшүндө тиешелүү лицензиясы жок ломбардтардын ишмердиги, салык мыйзамдарын одоно бузуу фактылары, ошондой эле карыз алуучуларга карата алдамчылык аракеттеринин белгилери табылган. Атайын кызматтын төрагасы Камчыбек Ташиев күрөөканалар берген жогорку пайыздык насияларды тонуу деп атап, ломбард ээлерин жоопко тартууну талап кылууда. Кийинчерээк УКМК күрөөканалардын өкүлдөрүнүн видео кайрылууларын жарыялады. Анда мамлекеттик органдардын жүргүзүп жаткан саясатын колдой турганын билдирген. Бишкектеги республиканский финназордон 20%ден ашык процент койбогула деген кат келген. Ошол каттын негизинде биз ушул убакка чейин процентти 20%ден үйдө көтөргөн эмеспиз. Поддерживаю политику проводимую государственным органом. В этой связи мы в дальнейшем добровольно будем снижать процентные ставки на краткосрочные кредиты под залог имущества, а также штрафные санкции. Бүгүн болсо мамлекеттик финансы рыногун жөнгө салуу жана көзөмөлдөө кызматынын төрагасы күрөөканалардын өкүлдөрү менен жолугушту. Ишкерлерди мындан аркы ишмердүүлүгү боюнча тынчсыздандырган бардык маселелерди өлкөнүн мыйзамдарынын чегинде алып баруу керектиги айтылды. Бүгүнкү күндө жогорку кеңеште финназордун демилгеси менен бир мыйзам долбоору турат. Ошол мыйзам долбоорунда биз айтып атабыз, ошол пайыздык ченемди ломбардтарга дагы өзүнчө сунуштап атабыз. Ошондо бул 47-48%ден айланасында деп биз сунуштап атабыз жылдык пайыздык чени. Бул эмне болгондо дагы 300% жанагы бизде бүгүн теш көрүнүш болуп атпайбы? 300%, 200%, андан көптөрдү көрсөтүп атат. Ошолордун жок кылуу максатында ушундай саясат болуп атат. Деген менен жолугушууда күрөөкана ээлери тарабынан пайыздык чендерди төмөндөтүү чечимине бир добуштан колдоо байкалган жок. Мамлекет сунуш кылган шарттарда бизнестин бул түрү жабылуу коркунучуна дуушар болот дешет алар. Если с финансовой точки зрения, негизинен күрөөканалар жоопкерчиликтүү, бирок учурдагы рынок башка пайыздык үстөктөрдү сунуштоодо. Тажрыйба жүзүндө жылдык үстөгү 70%ден ашпайт, бирок күнгө бөлгөндө абдан кичине пайыз болуп калат. Финансы рыногун жөнгө салуу жана көзөмөлдөө кызматынын маалыматына ылайык, учурда Кыргызстанда 400 ашык ломбард иштеп жатат. Берилген отчеттордун жарымына ылайык, ушул жылдын 9 айында берилген насиялардын жалпы суммасы дээрлик 4,5 миллиард сомду түзгөн. Ошол эле учурда бүгүн Борборкуладагы күрөөкана тармактарынын биринин башчысына мыйзамсыз ишкердик же банк иши биренеси боюнча айып тагылганы белгилүү болду. Мындан тышкары мурда бир нече жолу соттолгон жана ИИМде оперативдүү каттоодо турган уюшкан кылмыштуу топтун активдүү мүчөсү Камчы Көлбаев тарабынан ломбард уюмундагы алдамчылык жана күрөө мүлкүн манипуляциялоо фактылары аныкталган. Козголгон кылмыш ишинин алкагында кармалып Бишкек шаарынын тергөө абагына камакка алынган. Тергөө ыкчам иш чаралары жүргүзүлүүдө. Тез аранын ичинде акча табышка аракет кылган, көзү чачырап турган, жалдырап турган адам барып ошол ломбарддан акча алат. Бирок ломбард анын үстүнө дагы бир нече жүздөгөн проценттерди коюп туруп, аны дагы эзет. Ал өзүнүн проблемасын чечпестен кайра проблеманын үстүнө проблемага батып, өзүнүн үй мүлкүн алдырып коюп атышат, мал мүлкүн алдырып коюп атышат, машиналарын алдырып коюп атышат. Керек болсо аял кишилер барып өзүнүн алтындарынан бери алдырып коюп атышат. Ал ортодо Кыргызстанда аффилирленген юридикалык жактар тарабынан скоринг ыкмасы менен ашыкча киреше алып келген схема түзүлгөнү аныкталды. Маалыматка караганда реалдуу жылдык пайыздык чендер 300%га чейин жетип турган. Аффилирленген компаниялардын АЭЖ аттуу өкүлү схема карыз алуучулардын эсебинен ашыгы менен киреше алууга жол ачарын моюндаган. Текшерүү иш чараларынан кийин мамлекеттин бюджетине компенсация түрүндө 90 миллион сом которду, деп билдирди УКМКдан. Рахат Жаныбекова, Умар Малашев, Алатоо 24.